Айыл четине салынган бул жазаларды аткаруу мекемесинен чыккан саркынды суу түз эле сел каналга кошулат. Андан өтүп, ылдый түшкөн соң каналга кошулуп, айылдарга чейин кирет. Айыл тургундарынын айтымында, бул каналдын суусу күнүмдүк тиричиликке жана айрым учурда айыл чарба иштерине да колдонулат. Ал эми саркынды суунун кошулушу айылдыктардын тынчсыздандырбай койбойт. Түрмөдөн чыккан саркынды суу биздин ичүүчү арыкка түшүп атат. Ичүүчү арыкка түшүп, бизди бак сугарабыз, балдар ичет, кудукка куябыз. Бизге өтө коркунучтуу болуп атат да. Андан чыккан суу өтө зыяндуу экенин өзүңөр билесиңер. Биз жанына барып да көрдүк. Буга чейин биз арыздандык, бирок жыйынтык чыкпады. Бизде 170 түтүн бар Ак-Көлмөдө. 170 түтүн. Ушул суудан биз иччү элек. Ушул суудан биз арыгыбызга, кудугубузга куюп алат элек, багыбызды сугарабыз. Балдар ушул жерде эртең эле ушул жерде суудан жатып алып ичишет. Бизге өтө коркунучтуу болуп атат бул суу. Көбүк болуп агып түшүп атат азыр. Ал жерде азыр барсам, ушу каналга түшүп атат. Каналда уже дымдалып, каналда суу жок азыр, дымдалып толуп атат. Келгенде ошол суунун баардыгы ушул айылды каптап келет. Мына кичине эле күн жылыса, балдар суу кечет, андан жара чыгат, ар кыл нерсени күтсө болот да. Туура, ден соолукка зыяндыгы бар да. Мына жерде элди ойлош керек. Айыл тургундарынын айтымында, бул маселе буга чейин бир нече жолу көтөрүлгөн, бирок азырынча толук чечим табыла элек. Айылдыктар канал аркылуу агып жаткан суунун тазалыгына күмөн санап, тиешелүү органдардан так көзөмөл жүргүзүүнү талап кылышууда. Анан азыр жок экен, өгүнү түшүп атты эле, шаркырап итебер суу түшүп аткан. Ошон үчүн онерлер балыр болуп калыптыр. Анан бул немеден, бу жерден түшкөн суу өтө зыяндуу болуп, көбөк болуп түшүп атат да. Анан мал деле, ат деле ичпейт экен. Ошого эл азыр кооптонуп турат. Ушуну биз жогору жактан суранат элек. Ушуну абаккананы ушунчалык кургандан кийин эми бир көбүрөөк ушул суу топтоло турган бир кампа куруп берсе, бир 50-60 соток жерге болсо керек, менин оюмча, ашып барса 1 гектар жерге. Ошондо бияка кооптуу болбойт эле. Жазаларды аткаруу мекемесинин жетекчилиги болсо, саркынды суу атайын тазалоочу системалар аркылуу бир нече этап менен тазаланаарын айтып жатат. Алардын маалыматына ылайык, тазаланган сууну айыл чарба багытында колдонууга мүмкүн. Бул акыркы заманбап талабында салынган септик. Өзү сегиз бочкадан турат. Биринчи бочкадан экинчи ушундай болуп түшүп, жанагы эме, отход деп коелучу, мындайча айтканда, отход чыгат. Ошого бактерия салынат. Бул бактерия салынып, анан кийин суу, тиги специалисттердин айтышы боюнча, бул суу баягы огород жай, бак даракты сугарганга бунун өзүнүн бир удобрениясына бар деп, ушундай бөлүнүп чыгарган өзүлөрүнүн эмеси бар экен, тиги айтыш боюнча. Ошондой эле мекеме өкүлдөрү саркынды суу топтолуучу кошумча жай куруу пландалып жатканын билдиришти. Эгерде ал жер курулуп бүтүп калса, саркынды суу ошол жерге топтолуп, сыртка чыкпай турган болот. Учурда бул үчүн жер маселеси каралып, документтери бүткөндөн кийин курулуш иштери башталаары айтылууда. Айыл өкмөт бизге бүгүнкү күндө ушул экинчи сарпынды суу сиңип кетүү боюнча жер тилкесин бөлүп берген өзүлөрүнө ылайыктуу контурунан. Ошол заматта эле биз тиешелүү каттар менен кайрылып айыл өкмөтүнө, бүгүнкү күндө жер ресурстары, жанагы геодезия ишканаларына жөнөтүлүп, учурда корутундулары келди. Эми аны айыл өкмөтү, кудай буюрса, Бишкек шаарына жолдоп, ал жерден эмесин күтүп атабыз. Ал эми жергиликтүү бийлик өкүлдөрү бул маселе көзөмөлдөө экенин айтып, тиешелүү кызматтар менен биргеликте каралып жатканын белгилешти. Азыркы тапта 20 сотых жер тилкесин трансформация кылуу үчүн документтери жөнөтүлгөн. Бүгүнкү күндө алар жаңыдан саркынды топтолуучу жерге сиңип кетүүчү жайды курабыз деп, акча каражаттарын өзүнүн тийиштүү министрликтери менен чечишиптир. Андан сырткары биз ошол жерден азыр 20 сотик жерди трансформациясын даярдоо боюнча иш кагаздарын жүргүзүп жатабыз. Бул азыркы кура турганы сыртка агып чыкпай турган кылып, ошол жердин түбүнө сиңип, андан сырткары ошол дарыларды себип, ошол жердин өзүнөн сиңип, жок болуп кете турган саркынды сактоочу жай курабыз болуп атышат. Бирок айыл тургундары бул убадалар качан ишке ашаары белгисиз экенин айтып, маселенин мүмкүн болушунча тез арада чечилишин талап кылышууда. Анткени алар колдонуп жаткан канал суусунун коопсуздугу азырынча ачык бойдон калууда. Дастан Осмонов, Шайыр Зайырбек уулу, «Регион».